Ассаламу алейкум, туугандар. Ассаламу алейкум, туугандар. Как сың, досум, жакшыбы? Брат, жакшы да, өзүң? Туугандар, пойдет. Туугандар, внешний вид ке көңүл бурбай жок. Ремонт болуп атыр. Биз краскалап атыр, туугандар. А так, айылда чоңойгон балдарбыз. Короче, кызматтабыз да, мына айтканда. Туугандар, так, кыскача нускача, арзан баада реальный машина келди. Бул менин оюм, туугандар. Мындай Акцент кореец, туугандар. Чыгарган жылы 2004, 1.6 объемдо, бензин, туугандар. Эми жакыныраак кел, оператор, катыбай ал жерде. Так, кузовта, туугандар, кузовтор бүт жакшы эле. Мына өзүңөр көргөндөй да, кузову жакшы эле, эми жаман эмес, жакшы. Бирок баасы дагы өтө реальный болуп атат мунун. Машина азыр мени тартсаң, машина азыр технический без вложений, туугандар. Аласыңар, айдайсыңар. Ошол эле экен да, болду. Эми Абдулла досум ичин көргөзүп берсин. Туугандар, ичи салонун өткөндө, мына салон панелдер полный жакшы, печкасы бар, кондеру бар, магнитофону бар, кондер иштейт, иштебейт, бирок билбейм. Полный электропакет, полный иштейт экен. Могул жактан кичине мына айрык жер бар, водительский жактан обшивкада, а так полный зыңк экен да, туугандар, зыңк. Мына, мына жерде тартсаң, мына мондай ылдый эңкейип. Мына мондай жерлери бар да, туугандар. Бул чирик жазалган ошондой экен да, короче. Эми чирик эмес, коррозия болчу экен, ошо жазалыптыр да. Наркы бети да ошондой экен. Так, эми артын Абдулла досум көргөзсүн. Артынан мына гана полный жакшы, таза эле, туугандар. Короче, аласыңар да айдайсыңар, экономичный. Салону ухоженный, аккуратный экен. Өзү могу эмне деп коет буну? Не, пепельница. Пепельница бар, туугандар, пепельница бар. Так, эми арт жагына келсеңер, туугандар, мына бүт баары эле ровно, жай жай ордунда, оформление си бар. Бунун баасы, досум, канча болду? Бунун баасы, туугандар, 220 000 сом акча болуп атат. Анан буюрса, Нурс автосалонунда машина ичинде турат, келесиңер, көрөсүңөр. Кимге жаккан болсо, ким алыста, 0556 23 20 70 номердебиз, чалгыла, сүйлөшкүлө. Туугандар, 120 000 сом, ой, 220 000 сом, туугандар. Бул мындай Акцентка мен ойлойм, өтө эле реальный баа деп. Аласыңар, айдайсыңар, болду да. Технический вложение си жок экен. Дагы эмне дейли, дагы эчтеке дебейбиз, туугандар. Келе бересиздер, алып кете бересиздер. Жакшы машиналар чыгат, жакшы машиналар бат сатылат, так что жетишип калыңыздар. Ассаламу алейкум, досум. Короче, мондай болуп атты го, баары эле рабочий машина, рабочий машина. Жана күн жылыды, рабочий машина, короче. Мындай кылсаң, мындай. Короче, узун, ой, узун болуп калбай. Короче, рабочий машина, рабочий машина деп атат да. Эми мына рабочий машина келди, баасы деле өтө реальный. Эми муну албаса, билбейм, уже чи рабочий машина тарткым келбей калат го дейм андачы. Туугандар, мондай болду: бул машина келди, Нурислам кичине жумуштары менен чыкты, баасы аябай кымбат айтты. Нурислам келди да, баасын реально түшүрдү. Силерге эми уккула, аягына баасын айтабыз. Машина полный на ходу, кадимкидей эле жүрөт по кузову. Туугандар, мындай да, орус номер, орус номерден бирөөңөр бир коркпогула. Эркекче айтайын, эмнеге мындай эме боло берет, билбейм. Эми биздики баягы иностранный номер десе эле а деп коркот экен да. Эми орус номерди эми трассада эле айдап жүрөт элдин баарычы. Кудай сактасын, туугандар. Бирок эми баягы незаконный нерсе кылган жоксуңар да. Эми бул эле законный эле нерсе, просто ОСАГО өтүп коюш керексиңер өзүңөр атыңарга, то что временно, то есть временно я владею этой машиной деген сыяктуу да. Анан, туугандар, машина 92-жылы чыгарылган, 92, Toyota Carina, объему 1.6, өзүнүн заводской объемдо, туугандар. Машина вложение почти жок экен, мына мелочтар бар экен, а так мындай вложение жок. Передний ходовкада өтө мелочь вложениялар бар, болду. Анан өңү ошондой көк түздө, чирик бириктер деле жок кузовто. Мына эми көрүнбөй эле да, мына өзүңөр көргүлө да, сыртында, например, чириктер жок. Мына могундай эле тартсаң, эшиктин кырларында деле мына жок да чириктер. Анан ичине өткүлө, Абдулла өзү дальше айтып берсин. Туугандар, кандайсыңар? Мына могул жактан деле панель мына полный таза эле экен, просто кир чан. Короче, рабочий кылып туруп айдайсыңар. Подлокотник бар, ручник иштейт экен. Коробка нормальный, гума бар. Ручник иштебейт экен. А, иштебейт экен, ручник иштебейт, туугандар, ручник иштебейт. Бирок мына сиденье миденьялар деле жакшы, айрык эмес сиденьялар. Арттан эле өткөндө, кечээ ушундай Каринаны доске көрдүм да, баасы аталык болду, туугандар. Бунун баы вообще реальный чыкты да. Мына артынан деле бүт полный сонун. Досум, мына рабочий шиналар, рабочий лошадка, тем более Тойота. Бул Тойота, досум, эй. Тойота. Бул, туугандар, мындай да, Тойота да. Бул силерге Лада эмес же болбосо Гольф эмес, бул Тойота да, туугандар. Бул еще айылга алып коюп койсоңор, бул чуркап берет да, токку, мындай айтканда, дөңгөлөгүнөн чаң эле чыгарып турат да булчу. Болду, кудай буюрса. Так, бунун баасы, досум, 130 000 сомго токтоду, досум. 130 000 сом реальный баа чыкты. Еще хэтчбек, мына багаж ачылган, чоң кенен, мисалычы, жүк саласыңар. Мал ташыйсыңар делечи, айылда понт эле урсаңар болот да, нормальный машина. 130 000 сомго Тойота. Тойота. От алган жакшы, от алган мага жакты, доске. Мындай отуруп туруп, күрүштү бурасың, зырт деп эле с полпинка. С полпинка. С полпинка от алат экен, туугандар. Так что, туугандар, машина Нурс автосалонунда болот. 0556 23 20 70 номердебиз. Так что баарыңар күтүп атабыз. Келгиле, алып кеткиле. Ассаламу алейкум. Туугандар, ассаламу алейкум! Көрүп атасыңар кебетени, туугандар. Буюрса, бүгүн эмес, эртеңден көчүп калабыз жаңы жергечи. Анан ошол жерде ремонт болот. Абдулла досум, көрдүңөр, өзү уруп атыр. Тартып койбоңдур Абдулланы, келатат мына. Ассаламу алейкум, туугандар. Че там, сары досум, эмне кылып атат? Колуңдары папайна болуп кеткен го колуңдар. Караңызчы, туугандар, бул мээнет да, чисто мээнет. Абдулланын мээнети өтө күчтүү. Перчатки эмне бербей койдуңар деп сразу сайылбагыла, туугандар, колуна перчатка алып баратып. Могул жака эле келет мына перчатки кичинекей. Бул машина эмне турат, досум? Бул машина, доске, Нурс автосалон дайыма кызмат алабыз десем, ишенбей атат да мына элдер. Дайыма кызмат алабыз, туугандар. Өзүбүз бул жактан подготовка кылсак деле, кичине краска маска кылсак деле, мына машиналарды деле сиз үчүн по-любому бул жака алып келип, эсине алып келгиле, тартып алабыз деп көргүлө. Жакшы состоянияда Гольф 3 келди, туугандар. Чыгарылган жылы 93, 1.6. Моно. Моно. Привозной мотор басылган, туугандар. Мотор дагы өтө жакшы экен, привозной басыптыр. Бирок бул машина азыр, данный момент, без вложений турат да, туугандар. Номери, оформлениясы барбы? Оформлениясы бар экен, туугандар. Бул эң кызыгы, туугандар, мындай болду да: бул менин өзүмдүн дос баламдын машинасы да. Анан иш кылып атсак дагы болбой таа жатып жүрдү да. Канча күндөн бери тешкилеп, кулак менен жеп, анан айттым: «Мен келчи, келчи досум, походу мага жардам бересиң», — дедим. «Походу машинаңды обзор кылабыз», — дедим. Бүт баары совместимый болуп атат, туугандар. Төрт дөңгөлөктөн, титан дөңгөлөктө экен. Так, ички салон өтөлү сразу эле, а то убакыт аз калды, досум, экөөбүз чыгып. Ооба, ичи салон өткөндө ичи деле мындай нормальный, приятный экен. Туугандар, мына мону көрдүңөрбү? Могу эле чосо бул катуу экен, кармалганда өтө мягкий экен. А так салон таза эле экен, ухоженный деп да айткан кыйыныраак, бирок таза да салон, жаман эмес. Ох, блин, браконьер, мына браконьер өзү, көрдүңөрбү, сразу сетка ала коюптур. Багажник ачылбайбы? Секреткасы бар экен. Ох, блин, перчатка калып калды. Мына, туугандар, багаж деле чирик бирик жок, машина өтө таза эле, мындай кузовчу таза эле да, туугандар. Шпакелдери айрылып тытылып калган жерлери деле жок экен, шпакелдер кузовточу, кузов өтө эле жакшы экен. Так, могу жерде люгу да бар экен, туугандар. Мына көрүп туруп, люгу да бар, бирок бул уже мен көз карашым менен бул уже негоден да, туугандар, буну намертво. Бул уже на герметике. На герметике. Баасы канча болду, досум? Баасы реальный баа болду да. Канча? Гольф 3, дагы бир жолу айтып коелу, привозной мотор басылган, туугандар, 1.6, то есть данный момент технический вложение жок. Аласыңар да айдайсыңар. Баасы 160 000 сом. Эси номер жазабыз, прямой чалып атасыз, сүйлөшүп. Ассалам алейкум.